Саламатсыздарбы? Мухаммедкалы Дүйшөкөевич. Сиз азыр үчүнчү жолу отчет тапшыратасыз да. Эки жылдын ичинде. Келгениңизде мурунку жылга тапшырган үчүнчү. Үчүнчү жолу отчет тапшыратасыз. Отчетуңузду колдоп эле келатабыз. Эми азыр деле колдобойбуз деген мындай андай деле эме жок. Колдоп эле келебиз бүгүнкү күнгө чейин. Сиз эки жылдан ашык иштедиңиз да премьер министр болуп. Ага чейин первый вице болуп да иштедиңиз. Өмүр бою өкмөт эмесинде келатасыз. Сиздин адистигиңизде башка да бир шек жок. Бирок келатканыңызда, келгениңизде, командаңыздын келгениңизде 2 айдын ичинде чоң өзгөрүү менен программалар менен бир чоң реформаларды жасайбыз деп келгениңиз. Бирок мына 2 жылдан ашты, бирок алып келген жок. Эмне себеп болду да? Бир өзгөртүү жасалбады да, ошол сиз айткан сөздөрүңүз. Мен башка жактан алам, өзүңүздүн сөзүңүздү айтып атам. Рахмат. Ошондой сөз. Программаны да сунуштабадыңыз. Бир жигердүү реформаны да көрбөдүк. Бир тескерисинче госпредприятияларды көбөйтүп, жумуш ордун өкмөттүн бюджеттин эсебинен түздүңүз да. Туура ал ошондой сөздү айтканбыз, бирок ичине кирип өкмөттүн азыркы иштеп аткан структурасынын ахвалын, анын эффективдүүлүгүн көрүп, анализдерди жасап, бюджеттин өзүнүн ахвалын анализ кылып, ушулардын баарын көргөндөн кийин ойлодук, азыркы структура менен иштеп турган оң болот деп. Ошондон болду. Мухаммедкан эми Алтынбек Турдубаевич, мындай экен, эми чоң өзгөрүүлөргө алып барыш үчүн өзүбүз бюджетти азыр көрүп атасыз да, бүт баары тең социалдык маанидеги бюджет өзү. Мына азыр деле 160 миллиард сомдун 110 миллиону айлык пенсия эмелер. Анан чоң-чоң өзгөрүүлөргө барыш үчүн биз каражат жолун табуу боюнча ушул багытка кетип баратабыз да азыр. Бул фискалдаштыруу маселеси мененчи. Көмүскөдө контрабанда менен, анан көмүскө менен күрөшүп. Анан биз азыр мына мен кыскарткан жагында эсептеп көрдүм. 1 миллиард сом тапса болот экен мисалы үчүн. Аппаратты кыскартат. Бирок анын социалдык маселеси кайра чыгат. Мисалы үчүн 30 миң кишини кыскарттык, 30 миң кишини кайра алар өмүрүн берген ушул мамлекеттик кызматка деп тажрыйбасын берди, окуусун баарын өткөрдүк, ал кайра чыгып жумушсуз болот. Же пенсиясына кыйратып чыга албайт. Мына ушулардын баарын эсептеп көрсөк, жөн эле аппаратты кыскартып эле реформа болбойт. Экономиканын өзүнүн структурасын өзгөртүшүбүз керек да. Ким тоскоол болуп атат? Ошо структура өзгөрткөндө убакыт азыр мына 20-жыл ошого келебиз дедик эле азыр мына 3 жылда өзгөртпөгөн эми азыр мына сапарыбыз карып атат. Сиз дагы кетесиз мына 3-4 айдан биз. Кудай буйруса эми аман эсен болсок кайра келесиз. 3 жыл бериш керек биз сизге. Ким берет сизге? Андай мүмкүнчүлүк жок уже, бүттү. Жок, кайра келесиздер да анан кийин түптөгөн өкмөт анан кийин чогуу кыласыздар да. Мухаммедкалы Дүйшөкөевич. Эгемендүүлүк алгандан бери эң көп отурган Апаз Жумагуловч. Андан кийин Танаев, үчүнчү сиз. 10-чу жылдан бери сиз чели көп эч ким бир жылдын тегерегинде кетишти бардыгы. Сизге берген мүмкүнчүлүктү эч ким берген жок. Сиздин колдогондой президенттер эч кимди колдогон эмес. Президенттин бүгүн колдоосу сизге. Эбегейсиз зор. Бирок сиз аны актай албайсыз. Парламенттин колдоосу эбегейси зор. Элдин чыдап бериши. Мына мен сизге айтып берейин. 10-чу жылдан келип, мына бүгүнкү күнгө чейин, 10 жылда 4-5 өкмөт алмашты. Андан көбүрөөк. 9. 9бу? 9. 9 өкмөт. Ар бир коалиция түзгөндө биз фракциялар талашып, устукан бөлгөндөй бөлүнгөн күндөр болгон. Сизге андай мүмкүнчү, андай тоскоолдук болгон жок да. Же ушул жерде лидерлер отурат, бирөөсү кыйнадыбы сизди? Мына мен де. Мунону койбосоң мен эртең отчетуңду кабыл албайм, же бюджетиңди кабыл албайм деген бир лидер фракция айттыбы сизге? 2 жылда. Менин оюмча айткан жок.
Тескерсинче биздин келаткан ошол мурда сизге чейин отурган балдардын бардыгын жумуштан алдыңыз. Бир бол фракциясынан бир МЧС калды. Бешөөн жумуштан алдыңыз. Макул алардан ордуна бирөөнү коюп бер деп айткан жок эч ким. Иштей албаштыбы? Маселе жок деп өзүңүз айттыңыз. Маселе жок, алмаштырыңыз. Бирок да эффект ишти жумушту жылдырыңыз деп бардык мүмкүнчүлүк. Президент колдоп атса, парламент колдоп атса, эл чыдап колдоп атса, анан кандай бул не кылышыбыз керек? Не деш керек? Да иш жылбаса. Иштеп аткан жоксуз деп айткан жокпуз. Иштеп атасыз, аракет болот. Сиздин бир эле жасаган нерсеңиз өзүңүз жасап айтасыз дагын министрлерге мүмкүнчүлүк бербей атасыз да. Бардыгын буту болуп айланууда. Аларды кандай кыласың? Өзүң чеч, жооп бересиң деш керек. Министрлер сизге келип, эртең менен чогулушка келишет. Түштөн кийин кайрадан бирден кабыл аласыз. Маселеси бир дагы чечилбейт. Карап көрөлү дейсиз. Мына министрлериңиз отурат иш эмес. Айлап сизге кире албайт. Круглый суточно как часы иштеш керек. Министр сиз менен ар бир нерсени андай болбой атат да. Эмне тоскоолдук болуп атат? Ким сизге мешайт атат? Эми айлап кире албайт дегенде мен билбейм, каяктан маалымат болуп атат. О, министрлер отурат азыр. Ушул жерде айлап кире албаган министр жокко дейм. Бир айда эмес, бир жумада обязательно кирет. Алар алмаштырды, кетти. Бул сөз эми өзү узак сөз өзү. Алтынбек Турбаевич. Ошон үчүн мен каалар элем азыр 20-нчы жылды аман эсен боо оорудан илдеттен айыгып кеткен ушул эме болуп калды азыр. Конечно, биз убакыттан балким уттурдук. Бирок менин оюм боюнча азыркы ошол биз иштеген мен эми 19-18 жарымында келдик биз. 19-нчы жылдагы азыркы 4.5 өсүү ошо биздин команданын өзүнүн алып келаткан результаты да. Анан жана мен сөзүмдө айтып кеттим, жылдын башында көрсөткүчтөр 4.9, 4% өсүү январь-февраль айында карасаңыз бир да эме да жок. Ошолордун баары тең 19-да системно иштеп келаткан эме. Эми конечно бир элге жага турган, уга турган нерселерди айтып, анан аяк эмне болот, аны кийин эмне болуп кетсе дагы көрөрүз, саясат болот да деп коюп жүрсөк, аны айтып коюп кете берсе оңой. Бирок ошонун түбү эмне болот, мен ошону ойлоп атам да. Түбү, айткан сөзүм түбү кийин эмне ийгилик алып келет? Же болбосо кийин уят болобу деген ой менен. Азыркы эле отурган могу система менен биз жакшынакай экономиканы көтөрсөк болот. Азыркы эле структура менен. Эмне ким тоскоол болуп атат? Жок, азыркы менен эми 19-нчы жылдагы азыр көрсөткүчтөр ошондой эле. Биз эми сөз сүйлөтүгү бирин алып бирин кошкондон эч нерсе өзгөрбөйт. Биз мен өкмөттөрдүн бирин алып бирин кошуп элге жага турган нерселерди кылгандардын баарын анализ кылып көрүн. Бир да пайдасы тийген эмес. Наоборот, структуралардан баш айланып, ким эмнеге жооп берет? Кимиси ким мамлекеттик саясатты алып барат? Мына азыр айыл чарбасы боюнча эле. Айыл чарбасын кээ бирлерибиз айтып атабыз, жоюп салалар депчи. Мен бизде 67% жердеги мына айыл чарбасы жок үчүн бизде азык түлүк коопсуздук маселеси чечилбейт. Мына ушундай нерселерге биз барбашыбыз керек деген ойдомун да. Конечно, ар кимибиздин өзүбүздүн реформа боюнча оюбуз бар. Мен реформатормун дегендердин дагы кылган иштерин баарын көрүп, анализ кылып көрүп атам мен. Андан көрө сиздер мына колдобосуздар, рахмат. Президентибиз колдоп атат. Мен муну баалайм. Силер да колдоп атасыңар. Мен ойлогом 20-нчы жылы биз коррупция маселесин, контрабанда. Контрафакт маселесин чечсек 30-50 миллиард сом түшсө, мына ошондо реформа кетет. Пенсияңарды беребиз, жолдорубузду салабыз, социалдык объектилерди салабыз. 20-нчы жыл эмне болду эми? Коронавирус мешайт этти да. Эми Кудай жалгап. Жок, Кудай жалгап эмес, андай эмес. Кудай жалгап эмес. Чын да, башка тоскоол жок эле да. Мен наоборот азыр кыйналып аткан, азыр мен ойлоп атам, бул отурган, сиз да үйдө отурганда ойлондуңуз да көп нерсени, туурабы? Эй, минтиш керек турбайбы деп. Элдин баары өзгөчө бизнес ойлонду азыр. Чыккандан кийин азыр башкача болот. Ошон үчүн биз жанагы арзан кредит, узак мөөнөттүк кредит берсек элибиз башкача болот. Мухаммедкалы Дүйшекович, арзан кредит. Өкмөттүн 3 банкы бар. РСК, Айылбанк, анан Керемет, э? Канча проценттен акча берип атат билесизби? Өкмөттүн банктары. Эми ал жерде мындай өндүрүшөн билем. Процент канча? 6, 8, 10. 17, 20%. Ал эме Алтынбек Турдубаевич, ал жана каражат өзү. Ал
Ал башка каражат. Өкмөт банктарды эмне үчүн ачат? Эмне үчүн ачат? Ал менчик банктар менен конкуренция болуп пайыздын азайтуу үчүн. А силер коммерческий банктар менен чабышып силер акча кылайлы деп атпайсыздарбы? Силердин берген акчаңыздар эч кайсы эч качан бул поддержка болбойт. Кайра канын соруп, кайра бизнести отургузуп атат Мухаммед Калы Дүйшекевич. Анализ кылыш керек деп кичине. Сөзүңүздө эме бар, чындык бар. Чындык бар. Чындык эмес, ушундай да. Жок, чындык бар. Анын себеби менен айтып берейин азыр. Себеби дегенде мамлекет. Сүлтө табыла берет деп себеп берем. Жок, мамлекеттик каражат ошол банкка берип, анан процент түзүлгөнгө чейин мамлекеттик каражат бере албай атабыз да. Ал жана банктын өзүнүн активдерин карап көрсөңүз, депозиттен канча келип атат, элден канча жыйнап атат, ал ошол часы жанагы 17ге чыгып атат. А так биз бергендер 10%дан ашпайт. Мухаммед Калы Дүйшекевич, акчанын себестоимости расходу 2%. А инфляцияны эсептегенде 3-4%. 6-7%ден ашырбай берсеңиздер болот. А эмне үчүн 16%, эмне үчүн 22% беришиңиздер керек сиздер? Андай болбош керек да. Чындап андай саясат, андай акчанын мамлекет бергенде андай саясат болбош керек да. Дүйнө 2%, 1%, 0%'den beri ötat mamleketi. A sizler özünüzdür, jarandarınızdardı özünüzdür, oturguzu otasar sizga. Komerski banklar menen çavuşu alıp, buldağın jakşı görünüşmez. Tileke karşı oşoğa karajat jetpey tatdı, oşonun bar nap kel jana. Bar karajatdı da oşo 22%'den beri otpasar, bergen az. Biz bergen jana FSK'a boyunca, leasingke bergen, ipoteka bergen, al karajatlar 10%'dan aşpaydı. 12% en maksimum jana aborot kalgan. А так биздикини туура айтып атасыз, мамлекеттик банк ошондой бериш керек. Бирок каражатты өзү жетпей, жана берип аткан каражат ал биздин каражат эмес. Ал коммерческий банктар кече кредитти биз каникул алып бере албай экенбиз. А мамлекеттик банк да бербеди го, хотя бы 2 айга каникул, 3 айга. Бербей койдуңар го. Коммерческий банктар кандай десе ошондой деп туруп алдыңыздар. Колдоо болгон жок да, бул колдоо эмес да. Бул анан дагы ушул жерден айтайын. Эки ай элдер жумуш кылбай отурушту дагы жумушка уруксат бердиңиздер. Мухаммед Калы Дүйшекевич, уруксат бердиңиздер. Чык мейли таксисине, баягы чач тарашына чыккан күнү патент талап кылды да. Эки ай жумушу жок отурду. Ал машинасы менен 5 литр бензинге акчасы жок. 5 литр бензин куюп таксовать этип, анан дальше жумушун улап кетейин деген эптеп чыккан кишини патентин жок. 1200 төлөйүн чыкпайсың деген. Бул кандай? Хотя бир 2 ай каникул бербейсиң, ал бутуңа туруп алдан кичине тиричилиң жылдырып алды, анан кийин патент аласың деп. Мамлекет бул мамлекеттин бул өлкөнүн подходу мындай болбойт да. Андай болбот деп. Караколдон жазышты мага. Личкага жазышат, арызданышат. Бул болгон факт. Сизге башкача далаж этишет, кылган жумуш башкача болот. Мен териштирейин аны. Биз айтканбыз, мурун иштеп жүргөн патенти болсо, ошо менен иштей берсин дегенбиз. А жок, заставить этишти. Аны териштирейин аны. Заставить этишти. Бардыгын поголовно териштирейин мен аны. Налогубузга Кудай берип калды. Бюджет акча толтура албайбыз. Бул кандай подход бул? Жалганды айтат алыңыз буларыңыз. Териштириңиз. Мухаммед Калы Дүйшекевич, 77 миң жумуш орду түзүлдү деп айттыңыз да. Кайсыл тармакта 77 миң жумуш орду түзүлдү? Кайсыл тармактарда ушул мындай. Эгер ушундай болгон болсо жакшы, бул кызыктуу болуп атат да. Биз статистикада ошондой эле. Себеби дегенде мен да ошол жумуш орун түзүү боюнча тармакта иштегенбиз да. Жана 14688 бул туруктуу орунга дедим мен жана айткандай. А беркелер болсо кичинекей магазин ачты, кичинекей бир ишканасын ачты, жер алып иштетти, аренда калды деген ушулардын баарын эсептегенде өз алдынча дегени госпитальда түзүп канча жумуш ачып бердиңер билбейм, башка мындай частныйлар өчүрдү. Биз госпредприятиялар түзүп атпайбызбы? Былтыр кайсы ГПларды жаңы түздүк? Туризм боюнча. Туризм бүгүнкү күндө мына туризм кетменчини турист деп жазып алсаңыздар. Кирген жумушчу
мамлекетке кирген, жумуш кылган ал турист пе же ал кандай түшүнүк бар анда? Турист деген бул кыдырып барып ошол мамлекетке бизге келип акча таштап кетсе, ал турист болуш керек. А бизге келип жумуш жасаган, бизден жумуш жасап, иш кылып, услуга көрсөт, биздин ишибизден акчаны чыгарып кетсе, айлык алып турган жөнөдөт эми өрөйдүнүз. Ал турист эмес да. Ооба, туура. Ушуну да, ушу статистикаңар ушундай жүрөт да. Мына да мен сизге реформа жүргүзбөй башка десем, көз карашыңыз башка деп атасыз да мына. 6 миллион населениебиз бар. Мухаммед Калдышевич. 3 миллионы дети, балдары да. 3 миллион взрослый. Анын 1 миллионы пенсия пособие алгандар. 2 миллион калып атат. 2 миллионун 1 миллиону мигрантыбыз. Мигранттар дагы эми подачкалык акча жөнөтүп атат. Бул жерде 1 миллион калып атат да, ишке жараган Кыргызстандын ичинде 1 миллион ишке жараган адам. Ошол 1 миллиондун 1 миллиондун 400 миңи мамлекеттен айлык алган кызматкерлер. Жөнөкөй тен сизге чейин, бизге чейин. 600 миң адам иштеп атат да. 600 миң адамдын иштеген ишкердин үстүнө бардыгыбыз минип алганбыз сиз экөөбүз дагы. 6 миллиондон 600 миң адам иштеп атат. Бул справедливобу? Менин оюмча несправедливо. Аны тоноюз по белому, по черному. Взяткасында алабыз, очередке тургузуп алып, адан паспорт столдо очередь, РИОдо очередь, любой жерде очередь, тааныш билесиз эме болбойт. Аларды салыкты төгүп атат. Мына реформаны мындай ойлонуш керек деп. Менин оюмча 400 миң мамлекеттик кызматкер көп. Дублируешор 15 министерство, агентстволоруңуз бүт жакта жанагы госпредприятияларда отурушат 5 тең киши айлык алып жөн эле совет директоровтор. Алар жумуш орнодо турган аларга ал жака жумуштар 30 миңден айлык алат. Эмне кереги бар? Ушундай жактар көп да Мухаммед Калдышевич. Аким губернаторлор боюнча маселе көтөрүлдү. Анын жөн эле госпредприятиялардын 90% дотацияда турат. Эч кандай бир эмеси жок. Бир 2-3 кишилик госпредприятия пайда бербесе калганы бүт эмеде отурат. 2 миллиард доллар примерно бюджетибиз бар. Анын бардыгы содержание кетип атат да. Развитияга жок. Развитие только грант менен кредит менен. Мындай анализ кылсаңыз ушундай эле да. Анан дагы эмне реформаны канча жыл күтөбүз? Качан бир бул кыскартуу менен эле болбойт. Туура бир эффективдүү иш канчалык бюрократия, канчалык мамлекеттик чиновниктердин касаниясы азайганда ошондо бул коррупция азаят. Цифровизация деп мынау 3 жылдан бери айтылат. Эң негизги задачаны койгон цифровизация санап эптештирүү президент койду алдыңызга. Дагы деле бүтүрө албай атасыздар. Маселе көп да. Бир канаттанбай айтам да мен например, билбейм башкалар, сиздер кандай кылып канаттан иштеп атасыздар. Эми ал бул эми абдан узак мөөнөткө чейин сүйлөшө турган сөз негизи. Туура жагында айтып атасыз. Мухаммед Калдышевич, узак мөөнөт эмес, 100 күндө 3 айда Пашинандын результатын көрүң. Мына сиздин коллегаңар азыр иштеп атат. 100 күндө результат көрсөттү. Анын сиздикиндеги колдоосу жок. Сиздикиндеги колдоосу жок. Каршылар сизге президент ушундай турат. Парламент колдоп атат. Дагы кандай колдоо керек? 100 күндө сиз 3 жылда сизге аз болуп атат, ал 100 күндө 3 айда жасады. Бүгүнкү күндө миллиарддаган эмесин көмүскөдөн чыгарды. Иштесе болот экен го. Кандай эми бул дагы эмне деп сылтай айтасыздар? Рахмат калыбыз. Эске алабыз.